Азирети Осмон разиаллаху анху жума күнү баштайт экен хатымды. Жума күнү баштайт, жума күнү Бакарадан баштап Маидага чейин окуйт экен. Маида сүрөсүнө чейин. Алтынчы күнү Ан'амдан баштап, Ан'ам сүрөсүнөн Худ сүрөсүнө чейин окуйт экен. Базар күнү Юсуф сүрөсүнөн баштап Мариям сүрөсүнө чейин окуйт экен. Биринчи күнү Таха сүрөсүнөн Касас сүрөсүнө чейин окуйт экен. Экинчи күнү Анкабут сүрөсүнөн Сад сүрөсүнө чейин окуйт экен. Үчүнчү күнү Зумар сүрөсүнөн Ар-Рахман сүрөсүнө чейин окуйт экен. Анан төртүнчү күнү Ар-Рахман сүрөсүнөн баштап Курандын этегине чейин окуйт экен. Ушундай кылып жети бөлүккө бөлүп, 7 күндө хатым кылып турчу экен. Сахабалардан Куранды хатым кылган.